Саламатсыздарбы, кыргыз элим! 16-сентябрь күнү эртең мененки 8:00 чамасында тажик тараптан ок атуулар жана бир эле ок атуу эмес, миномет дагы, танкалар менен дагы ок атуу башталган. Биз чек арага жакын жердебиз жана стадиондун үстүндө, Максат айылында жашаганбыз. Ошол жакта үйдөн чыгып кеткичекти уже үйгө ок атуулар кирген. Үйдөн качып, араң качып чыкканбыз жана ошол 9тар чамасында биздин астыбызга миномет келип, жаракат алдык. Ошол кечки саат 5тер, 5-6 чамасында бөөрү кызматкери тарабынан бизди куткарылып чыгарылган жана ошол скорый помощь Сүлүктүү шаарынан келип, МЧСтер келип, бизди куткарып, Сүлүктүүгө алып барышты. Ошол жерде дарыланып, анан эртең мененки ысыкканага келип, Раззаков шаарынан биз Бишкекке келдик. Азыр төртүнчү больницада дарыланып жатам. Жаракат алган жерлерим бул далып, жамбашымдан жана эки бутумдун тиземден ылдый жагынан жаракат алдым. Негизи бул тажик тарабынан атылды биринчи, кыргыз тараптан атылганы жок. Аябай 12 саат ичи бул окто калган аябай кыйын экен. Мындай нерселерди эч бир инсандын башына түшпөсүн. Жаракат алгандан бери негизи операцияга киришибиз керек эле. Боюмда болгон айынан мен азыр операцияга кире албай атам жана обезболивающий дагы ала албай атам. Ошол ооруну бир гана сабыр менен гана жеңип атам.